Чыныгы эркек эч качан аялын урбайт. Менеджментте бир нерсе бар: ишчиң сага бакырып жатса, аны сен башкара албай жатасың да. Ушул сыяктуу эле үй бүлөдө балаң бакырабы, кызың бакырабы, аялың бакырабы, айырмасы жок, сен өзүң лох болуп атасың, сен өзүң үлгү боло албай атасың да. Ал сенен ажыз, күч жактан бүт баары жок. Эми макул, аял да. Эми сен билегиң күчтүү, күчтүүсүң, ушундай күч менен жаратылгансың. Ал эми тилден башка эчтекеси жок. Кичине сайрасын, кичине бакырсын, сабыр кылып кой, өтүп кетет. Бул деген аялдарга дагы можно бар жок сайраш, бакырыш деген эмес. Кээде эркек киши эч качан каалабайт бакыр чакырды үчүн, аялы менен эч качан каалабайт. Ачыгын айтканда, аял киши бир тепкич ылдыйда экендигин билип, эркектен төмөндүгүн билип, хоп хоп деп сабыр кыла турган болсо, баардыгы жайында болот. Кээде эркек, кээде аял.